Ассалому алейкум, урматтуу жалпы кыргызстандыктар жана Москвадагы мекендештер! Биз мына Москвадагы эң чоң базарлардын бири Садовод базарындабыз. Эл түшүнгөнү бар, түшүнбөгөнү бар, ар түрдүү элдер бул кандай сим карта дешет да. Бул, өзүңүздөр билгендей, Теле 2, Россия Федерациясында иштеген Теле 2 компаниясынын сим картасы. Дарегин ушул комментарийдин астына жазып коебуз. Каалоочулар, патриоттор болсо, барып ошол биздин Теле 2 сим картаны алып иштетсеңиздер болот. Ал сим карта менен, ал компания менен биздин договорубуз бар. Компания менен эч кандай бул жерде бир бизнес же бир нерсе жасаш эмес максатыбыз. Ошол компания менен договорубуз бар, андан түшкөн пайда менен ушул колунда жокторго, жетим жесирлерге, бир муктаждарга жардам берели деген ниетибиз бар да. А мен уюштуруу иштерин жасап бериңиз деген, баардыгы жараткандан, Алла кааласа болот. Анан эл баардыгы ниетке жараша, эл башын бириктирип, ушуну колдойлу десе, буюрса болот, туугандар. Азыр биз ушу Садовод базарына киребиз. Ошол жактан элдерден сурап, кандай ойлору бар, көз караштары кандай, жумуштары кандай, кандай компаниянын ушул сим картасын иштетишет, ошону азыр билип көрөбүз, туугандар. Азыр көрүшөбүз. Мына, туугандар, биз базарда жүрөбүз, Садовод базарында. Биздин оператор. Алейкум ассалам. Hi, how are you? Ана, туугандар, мына базар, Садовод базарындабыз. Негизинен бүт эле Өзбекстан, Тажикстандык мекендештер, ошол жактык жарандарды көрүп атабыз азырчы. Ушуларды азыр байкап туруп, кыргыздардан сурайбыз. Так, Москвада канча жылдан бери бияктасыздар? 9-10 жылдан бери уже. Кайсыл ошо теле сотовый связьдын кайсы сим картаны колдоносуздар? Билайн. Билайн. Силерчи? Билайн. Бияк иниңизби, уулуңуз? Балам. А, балаңызбы? А, Билайн. Эгерде ошол эле сим картаңыз менен эч кандай номериңизди алмаштырбастан бизге ошол каттап койсо, мындай макул белеңиз? Билайнды Теле 2 кылып койсо. Теле 2 каттап койсо, бирок номериңиз өзгөрбөйт да. Бара белеңиз ошол немеге, биздин офисибизге барып каттала белеңиз же барбайсызбы? Метрого жакын, бара белеңиз? Мисалга, көбү убактысын кетиргиси келбейт экен, анан интернеттен жазып отура берет экенбиз, аракет кылбайт экенбиз да. Өзү кыргыздар кичине мындай шашпайраак кыймылдайбыз го. Анда дарегин жазып коебуз. Биздин ушул Талант Анарбаев деген өзүмдүн каналым бар Ютубта, өзүмдүн атыма. Ошодон күн сайын Москваны көрүп турасыздар. Кыргызстандыктарга бүт жалпы салам айтып койсоңуз болот, тааныгандарга. Салам баарыңыздарга. Москвадан салам. Ишиңиздерге ийгилик, э? Мейли, тынч болуңуздар. Гүл базарда жүрөбүз, ана. Охо. Мына бүт мындай жасалма гүлдөр, бирок сонун көрүнөт да, туугандар. Караңыздар, кооздугу, канча гүлдөр, искусственный, көздүн жоосун алат. Караңыздар, кызык да, интересно. Бүт гүл, гүл экен да, гүл базар. Мына, туугандар, мына базарда жүрөбүз. Көбүнчө эле базарда Өзбекстан, Тажикстандын. Тажикстан, ба пеш, Эмомали Рахман, ба пеш. Туугандар, Тажикстан жарандары экен. Булар эми немеге кирген эмес да, таможня союзга. Жок. Ошону азыр барап көрүп, кыргыздар базарларда что-то азыраак окшойт. Жакшы эле тартылат го. Ооба. Турайбыз, туугандар. Кандай соодалары, кандай? Эле базарда тажик анан өзбек кошуналар экен, кошуна өлкөлөр. Карап, карап. Мына, туугандар, баратабыз. Эч бир кыргыз көрүнбөйт. Кулап алаш. Ассалам алейкум. Жок. Ата? Эмне? Кара? Кандай звать? Кыргызстанбы? Кыргызга окшогон менен башка экен, туугандар.